Ат-Тарихул Кабир. Эң чоң китептеринин бирөөсү, имам Бухаридин Жами ас-Сахихтен кийинки эле орунда турган китеби бул эмне? Тарихул Кабир. Бул жерде имам Бухари рахматулла алейхи ровилердин, хадисти риваят кылган адамдарды жазып, өмүр баянын кыска жазып, анан кимден риваят кылган, кандай хадиси бар, кыска кыска гана баяндап өтөт. Бирок эч бирине бул сика, бул даиф деп айткан эмес. Эми айткан, аз аз гана айткан, баардыгына эмес, кээ бирлерине гана даиф же болбосо алсыз деп баяндап өткөн. Илал Кабир азыр мендеги басмасы, бул эски басма, ошол Египетте басылган эски басманы алып жүрөт элем, азыркы мезгилге чейин басыла эле. Жакында өтө сонун болуп, 12 мужаллаттан болгон сонун болуп басма чыкты, кудайга шүгүр. Ан-Нашир ал Мутамайиз деген китепкана басып чыгарды, өтө жакшы китеп. Ал азыркы жарх ва таадил, ровилердин, хадисти риваят кылгандардын өмүр баянын билем деген адамдар бул китепке кайтпай кое албайт, сөзсүз бул китеп үйүндө болушу керек. Жарх ва таадил, бир хадисти сахих кыламын же даиф кыламын дей турган болсо, бул китеп үйүндө болбосо, ал чолок киши болот. Ал Тарихул Кабир. Бул эң биринчи адамдардын аттарын жазып, өзүнчө жазып, мурда хадис эле жаза берген да, ровилер жөнүндө эч ким жазган эмес, хадис риваят кылгандар жөнүндө. Эң биринчи жазылган китептерден болуп, имам Бухари рахматуллах алейхи көптөгөн ровилердин өмүр баяндарын ушул жерге жазган. Өтө жакшы китеп Тарихул Кабир.